Саламатсыздарбы, назарыңыздарда өзөктүү маселе программасы, студияда Нуржан Ташполотова. Бүгүн биз ишкерчилик, ошондой эле инвестиция тартуу жана экономика тууралуу сөз кылмакчыбыз. Бүгүнкү студиянын мейманы Жаш ишкерлер ассоциациясынын аткаруучу директорунун орун басары Айдар Кубанычбеков. Саламатсызбы? Саламатчы. Айдар, алгач айтсаңыз, сиздердин Жаш ишкерлер ассоциациясы эмне иш менен алектенет? Бүгүнкү чейин кандай иштерди аткардыңыздар? Кыскача маалымат бере кетели. Биринчиден дагы бир ирет саламатсыздарбы. Негизи Жаш ишкерлер ассоциациясы деп 2006 жылы 26 декабрда ачылган. 17 ишкер менен башталып, азыркы учурда 700дөн ашык ишкердин башын бириктирип келатабыз. Региондор менен иштешип келаткан жападан жалгыз ассоциация десек да жаңылышпайбыз. Нарында өкүлчүлүгүбүз бар, калган баардык региондордо офистерибиз бар, кеңселерибиз. Негизи эле максатыбыз ушу ишкердүүлүктү өнүктүрүү. Анан 2015 жылдан баштап биз ошо ребрендинг кылып, азыр бизнес ассоциация ЖИА деп башкаруу кеңешинин чечими менен кабыл алдык элек. Азыр ушул ат менен ишкерлерге колдон келген жардамыбызды берип келаткан учурубуз. Сиздерди жакында бизнес саякат уюштурган жатыпсыздар. Канча мамлекетке, анан ушул саякаттын максаты тууралуу айтып берсеңиз? Негизи биз жылда ишкерлерибизди Америкага, Европага, Япония, Кытай, Казакстан, бул жакта биздин коңшу мамлекеттерге чыгарып турабыз. Эмнеге? Максатыбыз ушу баягы айтат го, суу эгерде бир жакта тура берсе, аны иче турганга мүмкүн болбой калат. Эгер суу агып турса, ал иче турганга, колдонганга да мүмкүн болот дегендей. Биз да ишкерибизди чет мамлекеттерге эмнеге чыгарабыз? Негизи максатыбыз ушу ишкерибиз ал жактан барып тажрыйба алмашып келсе, тажрыйба ой пикир алып келсе, жаңы идеяларды алып келсе. Андан кийин түздөн-түз ушу көргөзмө, форум, ар кандай эксполорго барабыз. Түздөн-түз өнөктөш табуу максатында. Ортомчулар эмес, түздөн-түз ушу фабрика, заводдун ээлерине чыгаруу максатында. Ишкерибиз кааласа өзү деле бара берет, барып жүргөндөр бар. Бирок биздин максатыбыз ошо жалпы баягындай айтканда чогуу барып келгенде ишкерлер бири-бири менен да таанышып алганга жакшы мүмкүнчүлүк болот экен. Ошо менен да жакшы натыйжалар бар. Жергиликтүү ишкерлер бул жактан убактысы жок экен бири-бири менен таанышканда. Ал эми жака барганда бир жума чогуу жүрөт, бири-бирин жакшы таанып алып, бири-бири менен компания куруп, дагы чоң бизнестерди баштап кеткендер да бар. Андайлар да бар. Анан ошо айтып кеткендей эле, ал жактан барып, жаңылануу, жаңы идея, ал жакта ишкерлер менен таанышып, ал жактагы завод, фабрикаларды көрүп, түздөн-түз иштешип келгенге жакшы бир көпүрө болот, шарт болот. Буга чейин канча мамлекетке бардыңыздар? Анан бир жылда канча жолу саякат уюштурдуңуздар? Бир жылда бизде, мисалы, биздин планыбызда АКШга 2 жолу апарабыз. Андан кийин Японияга 1 жолу, Кытайга 2 жолу, Европага 1 жолу чыгарабыз, коңшу мамлекеттерге 1 жолдан апарып келебиз. Жалпысынан ушу бир 10го жетет, 10дон ашык саякаттарыбыз болуп турат, 10го жакын. Анан негизи ушу барып келген ишкерлерибиз ал жактан чындыгында барып келгенден кийин баягы колдонуу иретинде баягы жакшы өнөктөш таап калгандар да бар. Мисалы үчүн ошол эле баягы Кытайга чоң Кантон көргөзмөсү бар. Ал жака эмнеге апарабыз? Анткени Кантон көргөзмөсү дүйнөдөгү эң чоң ири 3 чоң көргөзмөлөрдүн бирөөсүнүн катарына кирет. Ал жака катышып жаткан компаниялар чындыгында ортомчулар эмес, түздөн-түз завод, фабрикалардын ээлери. Анан биз барган учурда да баягы турист катары баруу максатында эмес, кайсы шаарга, кайсы мамлекетке барбасак, ал жактагы ишкерлер менен, ал жактагы соода өнөр жай палатасынын менен биргеликте ишкерлерибизди жолуктуруп, эки тараптуу жолугушууларды уюштуруп, чакан форумдарды өткөрүп келебиз. Анан фабрика, заводдорго сөзсүз түрдө экскурсия уюштурабыз. Кандай ишкерлер тандалган? Бар эле бара албаса? Биз негизи жалпы бардыгына эле маалымдайбыз. Биздин мүчөлөрүбүзгө, мүчө болбогондорго да кабар беребиз. Барам дегендерге биздин кабыл алып, өзүнүн акыркы мөөнөткө чейин документтерин бергенден кийин, анан баягы кабыл алып апарабыз. Негизги максатыбыз ушу баягы айтып кеткен эң чоң бирден бир чоң эмеси, бул ишкерлерибиз бара турган сапарларга өзүлөрү каржылайт. Өзүлөрү чөнтөгүнөн чыгарат. Жеке бир эл аралык уюм же бир донор эмес, ишкер өзү чөнтөгүнөн чыгарат. Бул эң маанилүү, анткени азыркы учурда чындыгында муну ишкерлерге биз көрсөткөн сайын азыр биз сыяктуу башка ассоциациялар да мындайларды уюштура баштады. Бул жакшы, баардыгы уюштурсун. Биз эле апаралы дегенден алыспын. Анткени канчалык биз ишкерлерибизди чет мамлекетке чыгарган сайын, ошончолук инвестиция, ошончолук баягы жаңы идеялар, жаңы технологиялардын бул жака келип колдонулуусу
бул жакта компанияларга келип өзү колуп калганы тажрыйбасын бөлүшүүсү тажрыйбасы бөлүшүү жакшы болот экен. Ал эми инвестиция тартууда сиздердин ассоциация кандай иштерди алып барып жатат? Инвестиция тартуу боюнча биз мына ушул бизнес ассоциация ЖИАнын демилгеси менен өзүбүздүн проект катары Бишкек инвестициялык форум деп экинчи ирет уюштурдук 2016 жылы. Биринчи жылы 2015 жылы уюштурганбыз биринчи жолу. Чындыгында биринчисинде кризис кичине башталып калатканда акчаңды ойгот деген максатта ички инвестицияны тартуу боюнча бул жактагы биздин өзүбүздүн колунда бар ишкерлерди бул жакта мындан ары да өнүгүп өсөт элем дегенге каражат керек талап кылып атат дегендердин проекттерин алып чогултуп каталог жасап анан чогултканбыз. Экинчи ирет өткөргөндө масштабты кичине дагы алдыга көтөрдүк. Бул жака биз бир эле ички инвестиция эмес, ички инвестициянын жанына сырттан да инвестиция тарталы деген максатта чет мамлекеттерден өнөктөш мамлекет катары Индия катышты. Индиянын элчилиги бул жакта чындыгында тыгыз байланышта иштештик. 23 инвестор алып келди Индиядан, Казакстандан келди, андан кийин Өзбекстандан келишти, Монголиядан келебиз дедилер, бир аз шартка байланыштуу келе албашты. Келип бул жактагы 250ден ашык проект келип түштү, башталгыч катары, анан баягы кылып жаткан ишин да астыга жылдыруу максатында. Алып баягы проекттерди биз каталог кылып, англис тилде да которуп бердик. Ал натыйжада чындыгында биз максатыбыз эми баягы ишкер менен инвестордун ортосунда жолугушуу жери деп шарттын аянтчасын түзүп бердик. Ал жактан алар өзүлөрү сүйлөшүп, таанышып, өзүнүн продуктыларын көрсөтүп алганга жакшы мүмкүнчүлүк болду. Анан бирден бир баягы биз ошо 250 проекттин баардыгын көрсөтө албайбыз да, баягы убакыт болбогонуна байланыштуу. Биз ошолордун арасынан чемпиондорду тандап алып, мисалы үчүн чемпиондор өзүлөрү ээлери чыгып, ал жактан 3 мүнөт берилди. 3 мүнөттө өзүнүн продукциясын мындайча айтканда элге, ишкерлерге, инвестордун астына сунуштады. Жакшы бир аянтча болду да. Инвесторлор деги кайсы тармак көбүрөөк кызыктырат бизде? Инвесторлор дегенде биздики мындай да бар, ири инвестиция деген бар, чакан инвестиция деген бар. Ири инвестициялар менен биздин мамлекетибиз ал өзү көзөмөлдөйт. Ал эми чакан инвестицияда мына курулуш тармагында келгендер бар, кээ бир өндүрүшкө кирем дегендер бар, мисалы үчүн. Же болбосо тескериден биздикилер экспортко чыгарам дегендерден ошол эле бал, ошол эле биздин баягы жаңгагыбыз, ошол эле биздин төбө бурчагыбыз дегендей түздөн түз жемиш, мөмө жемиштерибиз мисалы үчүн. Бирок жанагы лабораториялардын ишке кирбегендиги буга тоскоолдук болуп аткан жокпу? Бул жакта мындай, эми баягы биз өзүбүздүн экспортко багытталган компаниялардын биздин өзүбүздүн профилдүү комитеттерибиз бар ассоциациябызда. Анын төрагасы менен биргеликте биз баягы ошо экспортко багытталган компанияларды барып зыярат кылып, кеңешип, кандай көйгөйлөр болуп атат, эмнелер баарын жазып алып, анан булар менен сүйлөшөбүз түздөн түз. Бул жакта мындай да эми баягы баардыгын эле бир жака күнөөлөй берген туура эмес. Балким ишкерлерден да бир аз баягы түшүнбөстөр, кемчиликтер болушу мүмкүн. Мисалы дейлик, ал балким экспортко багытталган, бирок сиз айткандай чындыгында кээ бир документтерди, мисалы үчүн биз азыр айтабыз, биздин эл аралык стандарттарды хас болсун, башка болсун, булардын баарын эмне кылыш керек? Компанияга киргизиш керек. Биз ошого атайын багытталган семинар, 31 мартта атайын ошо ишкерлерибизге ошо хасп боюнча семинар өткөрүп атабыз. Келип ишкерлерибиз ошону көрсүн, уксун. Анткени билесиздер, баягы биз баа жүйүмүнө киргенден кийин мына августтан баштап бул сөзсүз түрдө киргизилиш керек деген нерсеси болот. Ошону баягы эмне ишкер алдын ала билсин, маалыматы болсун. Анткени ишкерге эмне жетишпейт? Ишкерге маалымат жетишпейт да. Биздин максатыбыз ушу маалыматты, туура маалыматты ишкерлерге сунуштап, анан алардан сөзсүз түрдө сурамжылоо жүргүзөбүз. Кандай тармакта семинар каалайт элеңер деп. Ошолорго жараша анан биз баягы багыттап, анан ошого жараша семинар, тренингтерди өткөрүп турабыз. Эми алдыдагы пландарыңыз тууралуу кыскача айтып кетсеңиз. Эми биздин пландарыбыз азыр мына Индияга 28 мартта иш сапар менен баратабыз. Ал жакта бул жактан биздин экономика министринин астындагы экспорт менен инвестицияны илгерилетүү агенттиги тыгыз иштешип атат. Индиядагы биздин элчибиз, Индиянын өзүнүн соода өнөр жай палатасы, бул жакта биздин соода өнөр жай палатасы менен биргеликте экинчи экономикалык бизнес форумун өткөрөбүз. Ал жака биз 10 ишкерибизди алып баратабыз буюрса. Андан кийин форум бүткөндөн кийин биз экинчи шаарга барып, ал жакта ошол порт
анан баягы IT тармагын да күчтүү билесиздер. Ал жакта ошо Силикондун долинасын көрүп келели деген ишкерлерди апаратабыз. Ал жакта биздин өнөктөш уюмдарыбыз, ассоциацияларыбыз бар. Ал ишкерлер менен тыгыз байланышта иштешебиз атабыз. Андан кийин Японияга иш сапарыбыз бар. Японияга да барып белгилүү Toyota компаниясы бар. Аяка экскурсия болот. Андан кийин Жапон, Кыргыз чакан бизнес форумун өткөрөлү деген пландалууда. Андан кийин Ротобо деген ассоциация уюм бар. Ал жактагылар менен жолугушуу болот. Анан биржевый фонд деп коет, алар менен сүйлөшүүлөр болот. Анан ал жакта ошо курулушка тиешелүү топ 3кө кирген Япония боюнча ошонун бир компания менен жолугушуу болот. Ал жакта булар курулушта кандай курулуш материалдарын колдонушат, кандай заманбап технологияларды колдонот, негизи имараттарды кандай курат, ошо боюнча чакан мындай лекция болот. Тренинг бул маанилүү, анткени биздин ушул курулушта иш алып барып жаткан ишкерлерге жакшы бир семинар, тренинг болот деген үмүттөбүз. Анда Айдар, сизге чоң рахмат бүгүнкү берүүбүзгө келип кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн. Урматтуу теле көрүүчүлөр, эфирде өзөктүү маселе программасы болду. Бүгүнкү биздин студиянын мейманы Жаш ишкерлер ассоциациясы уюмунун аткаруучу директорунун орун басары Айдар Кубанычбеков болду. Ала Тоо 24 каналынан алыстабаңыздар.